40 жылдары Баткен шаарындагы тар көчөлөр кеңейтилип, жол четинен короосуна камырып алган тургундардын тосмолору бузулууда. Ага тротуарлар курулуп, жөө жүргүнчүлөрдүн жол коопсуздугу эске алына баштады. Азыркы учурда дем берүүчү гранттан бөлүнгөн 8 миллион сом каражатка 2 чакырым тротуар курулууда. Жумуштар жаңы жылга чейин толугу менен аяктайт. Баткен шаарынын 3 көчөсүндө тротуар иштери аткарылып жатат. Бул сметалык жалпы баасы 8 миллион. Андан сырткары жалпы аянты, жалпы узундугу 2 километр чакырым аралыкта курулуп жатат. Бул тротуардын жумуштары эмнелер? Тротуар асфальттан жасалганы болот, андан сырткары жанындан лоток. Лоток коюлат суу агуу үчүн. Салихов көчөсү, Султанмурат Миңбашев көчөсү, берки Разак көчөсү үчөөнү дем берүүчү гранттан алганбыз акчасын. Ошол боюнча азыр иш жүрүп атат. Жаңы жылга чейин ушу мына суук түшкөнгөчө биз бүтүртүп, акт приемка кылып, тиешелүү мамлекеттик ишканалар менен алабыз. Бирок шаардыктарды жумуштун сапаты нааразылантууда. Тротуарга төшөлгөн асфальт жумуш бүткөнгө чейин эле күбүлүп баштаган. Мындан сырткары жолдордун кесилишине да курулуш нормалары эске алынбастан асфальт төшөп коюшкан. Мамлекеттен бөлүнгөн акча керексиз жерлерге жумшалып жаткандыгын шаардыктар айтып чыгышты. Көзгө көрүнүп турат, сапаты начарыраак. Бул эртең бир жыл, эки жылга чыдайбы, кыштан кандай болот чыгат, ал жагын билбейм. Анан көчөлөрдүн кесилишиндеги сууга түшүп өтүүчү трубалар дагы, мисалы үчүн мына ушул жердеги трубаны алмаштырган жок, өздөрү чукуп, сындырып, кайра көмүп кетип калышты да. Бул суу келген мезгилде эртең кайра эле ушул көчөгө суу агып, кайра эле көчө бузулушу мүмкүн да. Бул жерге кошуп асфальттын кереги жок эле. Бет мынау көчө менен мынау асфальтка, мына көчөгө цемент асфальт кылганда кошо куюп койсо болот эле да. Бир пайдасы жок эле эми куюп койду. Пайдасы жок акча менен. Муну контролдош керек өздөрү. Шаар башчысы бул боюнча кабардар экенин билдирди. Жолдогу өтмөктөргө төшөлгөн асфальтты курулуш компаниясы өз эсебинен аткарып жатыптыр. Ал эми асфальттын сапаты боюнча жумуштар толугу менен бүткөндө гана тиешелүү кызматтардын көзөмөлү астында талап коюуга болот экен. Проектте жок участок, проектте ошо тротуар көчөнүн бүткөн жерине чейин болуп эле үзүлүп ушинтип жасалган проект. Анан эми биз кичине болсо дагы ушу эмне болсун деп ушу суранганбыз. Ушу подрядчигибиз өзүнүн эсебинен ушу басып өтүп кетип атат бир көчөлөрдүн алдыларына. Тротуарларды куруу боюнча тендерден магистрал ош компаниясы утуп алган. Жумуштардын сапаты боюнча көзөмөлдөө жагын буйрутма берген шаар бийлиги. Аткарылып жаткан иштер толугу менен аяктамайынча укугу жок экен. Кабыл алганда гана кемчиликтер боюнча талап кое алышат. Компаниянын жооптуу адамдары жумуш үстүндө болбогондуктан жумушчулардын сын пикири боюнча жооп алууга мүмкүнчүлүк болбоду. Нургазы Жайнаков, Жетинчи канал, Баткен.